Эфирде жаңылыктар, студияда Мира Шүкүрәлиева, саламатсыздарбы. Кийинки жылдын бюджетинен ашыкча чыгашыларды азайтуу керек. Мындай тапшырманы жогорку кеңеш министрлер кабинетине берди. Анткени 2017 жылдын бюджетинин дефицити 23 миллиард сомду түзүдү. Бул көрсөткүч быйылка караганда 1 миллиардка көптү кылат. Оор кырдаалдын алдын алуу үчүн депутаттар унаа чыгымдары жана иш сапарлары деген беренелерди кыскартып салууну сунушташты. Мындан тышкары эл өкүлдөрү бардык мамлекеттик мекемелерди 20% кыскартууга барууга чакырышат. Теманы Акмарал Сабат улантат. Кийинки жылдын бюджетинин таңсыктыгы азырынча 23,5 миллиард сом деп белгиленүүдө. Бул көрсөткүч бул жылга салыштырмалуу 1 миллиардка көптү кылат. Бирок кооптонуулар али алдыда экен. Маалыматтарга караганда дефициттин көлөмү 30 миллиардка жетиши мүмкүн. Буга байланыштуу оор кырдаалды алдын алуу үчүн айрым депутаттар конкреттүү сунуштарды бере башташты. Алсак төраганын орун басары Алтынай Өмүрбекова кийинки жылдын бюджетинен унаа чыгымдары жана иш сапарлары деген беренелерди алып салуу керектигин айтат. Чет мамлекетке бару боюнча же бир негизи служебный деген эмеге мен санап көрсөм бир мекемеге бир алты министерствого 60 миллион акча каралыптыр. Бирөөгө 23 миллион каралыптыр. Бирөөгө дагы бир 30 миллион каралыптыр. 13-19 миллион көп деген акча барып атышат. Чет мамлекетке кайда канчалык пайдасы келип атат? Ошону дагы биз сурашыбыз керек. Ошол эле транспорт расходторду алсак, мына айтып атам, бир министрликте министрдин машинеси бар, 4 мисалы үчүн орун басарыныкы болобу, кээ бир учурларда ошол аппарат правительствода даже жанагы отдел заведующийлердики деги бар экен. Эми алар мындай командировкага деле чыкпайт да. Ошону бир так карап чыксак. Парламентарийдин айтымында бюджетке функционалдык анализ жетпей жатат. Тактап айтканда колдо бар акчанын негизинде гана пландап иш жүргүзүү зарыл. Белгилей кетсек, буга чейин эле программалык бюджет тажрыйбасын киргизүү сунушталып келген. Бул деген казынадагы болгон акчаны мекемелер арасында бөлүштүрүп берип коюу эмес. Программада көрсөтүлгөн конкреттүү иш чаралардын аткарылышына чыгымдоо. Ошондой эле курулуп жаткан социалдык объекттердин сметаларына текшерүү жүргүзүү. Мисалы, бүгүнкү күнү айрым мектептердин сметалары мындан 10 жыл мурда көрсөтүлгөн баалар менен курулуп жатат. Анда имараттын 1 чарчы метри 1200 доллар деп көрсөтүлүп калып, учурда бул көрсөткүч 300 долларга түшсө деле баштапкы сумма менен салына берет экен. Бюджетте ушундай мүчүлүштүктөр арбын, дейт төраганын орун басары. Буга кошумча казынанын кийинки жылдагы абалын эске алуу менен бардык мамлекеттик органдар 20% кыскартууларга барышы керектигин айтат. Администрация президенттен баштап, жогору кеңеш, өкмөттөн баштап ар бир мекемеге чейин карап чыгышыбыз керек. Керекпи ушунча бизге бүгүнкү күнү мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттик мекемелер, эсептөө палатасынын жакшы бир аудит жасап, функционалдык анализ. Ошонун негизинде иш алып барсак, бүгүнкү күнү балким биз уже кандай бир жыйынтыктарга келмекпиз. Дефицитти азайтуунун эң негизги жолу бул чыгымдарды азайтуу. Демек дал ушул беренеде оптимизация кылуу зарыл. Кийинки жылдын бюджетинин абалы оор деп прогноздолуп жатканын жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков да жашырган жок. Ал дал ушул маселе боюнча кечээ парламенттин бюджет жана финансы боюнча комитеттин төрагасы менен жолугушкан. Спикер дагы айрым беренелерди кайра карап чыгуу керектигин айтат. Андыктан учурдагы долбоор бир топ өзгөрүшү мүмкүн. Айрым мекемелер эмитеден эле кыскартууларды баштады. Финансы министрлиги функционалдык милдеттери бири-бирин кайталаган 100 кызматкерди кыскартуу чечимин кабыл алганы белгилүү болду. Бюджеттеги таңсыктык, биз алып келген өкмөт алып келген бюджеттеги таңсыктыкка караганда көбөйүп кеткен, баарыбыз жакшы билебиз. Бул баарыбызды тынчтандырып атат. Андан сырткары бюджеттин ушу таңсыктын келип чыгышын себептерин териштирүү, бажынын, салыктын тан түшкөн төлөмдөр эмне үчүн азайып атат, себептери эмнелер, объективдүү себептерби, субъективдүү себептерби, администрациялоо иштери жакшы жүрүп жатабы же бажы менен салыктан көбүрөөк ал жакта иштегендер өздөрүнүн чөнтөктөрүн үчүн иштеп, мамлекет үчүн иштебей атабы, бул маселелерди дагы өзгөчө тыкыр көзөмөлгө алуу маселелери коюлду. Мындан тышкары кечээ өкмөттүк отурум болуп, анда бюджет киреше бөлүгүн толтурган мекеме жетекчилери премьер-министрден жеме угушкан. Себеби бажы жана салыктан түшүүчү кирешелерди жыйноо чабал жүрүп жатыптыр. Белгилей кетсек, кийинки жылдын бюджеттин долбоорунда киреше 127 миллиардка жакындаса, чыгаша 150 миллиард сомдон ашат. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС. Кыргызстанда интернетке болгон баа жогорулабайт. Ошондой эле анын ылдамдыгы мурдагы калыбына келет. Бул тууралуу Кыргызстандын операторлору казакстандык кесиптештери менен сүйлөшүшкөн. Астана шаарында өткөн жыйында тараптар тариф түзүү боюнча орток пикир табышкан. Эскерте кетсек, Казакстан интернеттин баасын 3 эсе кымбаттатып салгандыктан Кыргызстанда байланыш операторлору интернеттин ылдамдыгын азайтууга аргасыз болушкан.
Бишкек Ош жолунда кичи автобус алас алып кетип, 3 адам оор жаракат алды. Кырсык бүгүн таңга мал саат 5:00'de Токтогул районунун аймагында катталган. Маалыматтарга караганда кичи автобустун айдоочусу рульду башкара албай калып, уна алас алып кеткен. Кырсыктын кесепетинен 3 адам оор, 2 киши жеңил жаракаттарды алышкан. Бишкекте жол эрежелерин бузган айдоочуларды видео фотого түшүргөн мобилдик аппараттык программалык комплекс ишке кирди. Бул жабдык патрульдук автомашиналардын алдыңкы терезесине орнотулат. Ал аркылуу жол эрежелерин бузгандар сүрөткө, видеого тартылып алынып, маалыматтар мониторинг борборуна берилип турат. Ал жакта адистер автоунаанын ээси ким экендигин аныктап, анын дарегине жол эрежесин бузгандыгы боюнча протокол жөнөтүлөт. Тартип сакчыларынын айтымында жаңы система инспекторлор менен айдоочулардын ич ара сүйлөшүүсүнөн паракорчулук көрүнүштөрдөн сактайт. Азырынча Бишкек шаары боюнча бир гана аппарат бар. Анын баасы 30-35 миң доллар түзөт. Бул система учурда пилоттук долбоор катары киргизилип жатат. Как вы знаете, сейчас в городе Бишкек. Өзүңүздөр билгендей, Бишкек шаарында, Ордо калаанын чет жактарында, деги эле республикада унаа токтотуучу жайларга байланыштуу маселе чечилбей келет. Кайгыл милициясы бул көйгөйдөн өз күчү менен арыла албайт. Ал эми бул система кайгыл күзөт милициясынын катышуусу жок эле автоматтык түрдө жол эрежесин бузган фактыларды каттай алат. Анын жардамы менен чаржайыт унаа токтотуулар азаят деп ойлойбуз. Көчөлөрдө тыгындан бошоп калмак. Жарандык активисттер тартип сактоо органдарынын ишин көзөмөлгө алууда. Бул үчүн калк арасында сурамжылоо жүргүзүлгөн. Ага катышкан жарандардын 30% гана милиция кызматкерлерине ишенерин айтышкан. Мындай көрсөткүч тартип сактоо органдарынын ишмердүүлүгүнө көлөкө түшүрүүдө дешет активисттер. Алардын айтымында сурамжылоо учурунда жаз айынан берки ишке кирген патрульдук милиция дагы өз милдетин так аткара албай жаткандыгы белгиленген. Азыр болсо Бишкекте патрулдук милиция калган жерине чыгып, калган жеринен жүрө берет. Бирөө чакырса келет, бирөө чакырса келбейт. Анан кийин патрулдук милициянын эң башкы өзгөчөлүгү кандай болуш керек эле? Машина токтотуп алып, кызыл жана таякчасын алып машина токтоткон практика жок болуш керек болчу. Машина менен кетип баратып, аркасынан баягы жолдо жол эрежесин бузгандыгы баягы видео камерага түшүп, ошонун негизинде протокол эмес, мындай бир протокол болсо да, бир кагазча квитанция жазып берили. Мына сиз бусуңуз, ушул эрежени бузуңуз, барып төлөп коюңуз деп болду. Ошон боюнча эле токтомок эле. Кыргызстанда 01, 001 жана 3А тамгасынан турган мамлекеттик номер 594 000 сомго сатылды. Өзгөчө комбинациядан турган автоунаанын номери онлайн аукцион аркылуу ээсин тапты. Анын баштапкы баасы 70 000 сом деп белгиленген. Аукционго 5 адам катышып, анын ичинен 9 000 долларга жакын акча сунуштаган айдоочу жеңүүчү деп табылды. Бүгүн дагы бир өзгөчө мамлекеттик номер сатыкка коюлат. 777 3А комбинациясынан турган номердин баштапкы баасы 60 000 сом деп белгиленди. Аукционго катышуу ниетин 9 адам билдирип, сумманын 10% төлөп коюшкан. Бишкек мэриясы социалдык турак жай куруу долбоорун кийинки жылдын бюджетине киргизүүнү пландап жатат. Кала башчысынын айтымында учурда 5 курулуш компаниясы менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Жеке ишканалар квартираны 1 чарчы метрин 26500 сомдон же 388 доллардан берүүгө даяр. Жалпы жонунан 530 батир сатып алынууну пландалып жатат. Социалдык турак жайларды салгандан көрө курулуш компанияларынан даяр сатып алуу ыңгайлуураак дейт мэр. Бишкекте жер астынан өтүүчү жайларды ирээтке келтирүү иштери кызуу жүрүүдө. Бүгүнкү күнү баш калада жалпысынан 11 жер өткөлдөрү бар. Мындай жайлар кезек-кезеги менен бир айда 2 жолу жуулуп тазаланып турат. Бирок жер өткөлдөрүнө кайдыгер мамиле жасап, булгап, сүрөт тартып жаткандардын аягы тыйыла элек. Тазалык ишканасынын кызматкерлери кала тургундарын борборго аяр мамиле жасоого чакырышат. Эл уктап жатканда таңертең көчө тазалап, дубалдарды жууган кызматкерлердин эмгегин сыйлоо керек дешет адистер. Теманы кабарчыбыз Кайыр Жайлообекова улантат. Жанарбек Уметов таң зардан эле жумушка келет. Ага жүктөлгөн милдетти так жана таза аткарууга аракеттенет. Ар күн сайын таңкы саат 5:00'ден тарта колуна шыпыргысын алып, шаардын көчөлөрүн жана жер астындагы өткөлдөрдү тазалоого киришет. Жанарбек Уметовдун айтымында шаардын тазалыгы ал үчүн маанилүү. Кала тургундарына жагымдуу маанай тартуулап, алкыштарды укканда рахаталарын айтат. Эртең менен биз мен ушу саат 4:30'да туруп, бул жерге саат 5:00'де келем. Жумушка.
Etmenler şu yerini tazalap, şu Bişkek'in iki kaza olsun diye kazalığın araştırıp şu gidermişiz. Tazalap. Benimki şu Bakanbayeva'dan Sevezki, şu Moskaç'a tazalayımız. Borbor kalanın köçölөрүнүн кесилишиндеги жер алдындагы өткөлдөр май айынан тарта иретке келтирилип жатат. Аны жууп тазалоо тазалык ишканасы тарабынан жүргүзүлүүдө. Бир айда эки жолу кезек-кезек менен ар бир жер астындагы жайлар хлор менен жуулуп турат. Ал эми күн сайын таңкы саат 5:00 тарта шыпырылып, таштандылардан тазаланат. Жалпысынан ар бир жер алдындагы өткөлдөрдү күн сайын тазалык ишканасынын 15'ке çukul kızmatkerleri iş albarışat. Ya bizde şu bu patlamaların fotoğrafı Sovyetski göçüsünde yerleşken şu ayına iki yolu cüyüz. Şu patlamaların fotoğrafı baldar menengel, balivalka menengel bir sıra cüyük ediyoruz. Kıştın günü olsa tuz çevirilip bunda şıpırlık durat da kıştın günü cüyü var tuz korkular. Jalpısından başkalada 11 yer astındagı ötkölder var. Бирок мындай жууп тазалоо иш-чараларын жүргүзгөнү менен шаар тургундары тарабынан дубалдардын бетине ар кандай мүнөздөгү жазуу сүрөттөрдү тартуу токтобой жатат. Кызматкерлердин айтымында мындай бейбаштыкка көбүнесе маданиятсыз жаштар барат. Буга байланыштуу Бишкек шаарынын мэриясы Борбор калаанын тургундарын жана анын конокторун тазалыкты сактоого, таң эрте ишке чыккан жумушчулардын эмгегин сыйлоого чакырат. Кайыр Жайлообекова, Асхат Касымбеков, НТС. Кыргызстанда тартылган Атанын Герези тасмасы Оскар сыйлыгына көрсөтүлдү. Кинокартина мыкты чөт өлкөлүк фильм деген номинация үчүн ат салышып жатат. Аталган тасма буга чейин Монреаль эл аралык фестивалына катышып, баш байгени жеңип алган. Оскар сыйлыгынын бул номинациясы үчүн 87 өлкөдөн фильмдер катышууда. Тасмаларды тандоо 3 октябрда жыйынтыкталат. Акыркы саатка алынган маалыматтар мына ушулар. Саламатта калыңыздар.